Жогорку соттун чечими менен Кадыр Жамбатыровко таандык 24 имарат быйыл мамлекетке өткөн. Бул мекемелердин ишмердүүлүгүн көзөмөлдөө максатында мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фонддун алдында элдик мамлекеттик ишкана түзүлүп, иш алып барып жатат. Кабарчыбыз мамлекетке чеберилген ишканаларда абал кандай экенин билип көрдү. Jalal Abad şaharında jaygashkan kuruluş tetiklerini çıkaruvchu kombinat iri işkanalardan biri. Kezeginde Batırov'tun paydasına iştep kelse, 2012 yılı mamleketke ötkörü maselesi koyulup, sottuk териштүүлөрдөн улам талашта турган. Эми гана мамлекетке толуготуп комбинат буйрутмалуу иштеп баштаганына 10 күн болду. Мында 40тан ашык адис иш менен камсыз болгон. Эң башкысы өндүрүштөн түшкөн киреше жергиликтүү салык аркылуу облустун экономикасына салым кошот. Jalal Abad'тагы жалгыз ишкана курулуш тетиктерин бетондон даярдоочу. Бизде плита, латок, сталба, бардырлар жолдогу ушу бетондон жасалган тетиктердин бардыктары жерде. 2012 жылдан тарта Сузак райондук сотунан жогорку сотко чейинки жеткен териштирүү акыры Батыровдун мүлктөрүн конфискациялоо чечими менен аяктаган. Андан кийин деле эл ичинде ишенбөөчүлүк жаралгандыктан ушул жылдын 2-февралында өкмөттүн токтоо менен мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун алдында элдик аталышындагы мамлекеттик ишкана түзүлгөн. Азыр ал элге өткөн объекттердин ишмердүүлүгүн көзөмөлдөйт. Бул аталган ишканага Кандыр Жамбатыровдун сот аркылуу конфискация болгон мүлкүнүн ичинен 24 объекти чарбалык башкарууга өткөрүп берилген болчу. Азыркы тапта ошо 24 объекттин ичинен 11 объектиди элдик мамлекеттик ишкана өзүнүн өкүлчүлүктөрүн ачты. Мамлекеттик элдик ишканасынын көзөмөлүндөгү 11 объекттин катарында курулуш тетиктерин чыгаруучу комбинат, 2 кыш чыгаруучу завод, асфальт бетон комбинаты, таш майдалоочу комбинат, консерва заводу, номер 4-чү кампа, мөмө жемиш сактоочу кампа жана социалдык объектилерден бир мектеп, бир бала бакча менен Арсланаптагы эс алуучу жайы бар. Тиешелүү налогторду мамлекетке. Анан экинчи мен айтышым керек, бул жерде жумуш орундар түзүлөт. Биздин эң чоң жардамыбыз бюджетибизди толуктайт областтын бюджетине. Экинчиси бул жумушчу орун түзүп, бир топ адамдар жумуш менен камсыз болот. Ал эми Жалал Абад шаарындагы ири объектилердин бири болгон мурдагы элдер достугу университетинин имаратында облустук ишкер башкармалыгы, облустук сот жана орус тилдүү мектеп орун алат. Байгазы Райымкулов, Осмон Амсадыров, Коомдук биринчи канал, Жалал Абад облусу.